Адахан Мадумаров кайрадан сурак берип жатат. Исхак Масалиев дагы суракка чакырылды. Жогорку Кеңештин депутаты, Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров бүгүн, 18-январда, кайрадан Башкы прокуратурада сурак берип жатат. Бул тууралуу кечээ Мадумаров бүгүн дагы суракка чакырылганын билдирген. Ал эми 24 KG агенттиги өздүк булактарына таянып, Бүтүн Кыргызстан фракциясынын дагы бир депутаты Исхак Масалиев дагы суракка чакырылганын жазды. Масалиев кайсыл иш боюнча чакырылганы азырынча белгисиз. Ал эми Адахан Мадумаров кыргыз тажик чек арасы боюнча суралууда. Саат 12:50дө Адахан Мадумаров сурактан чыгып, кайра саат 15:00дө уланарын айтты. Ошол сурактан чыккандан кийин же нары, же бери болуп, анан суроолорго жооп берейин деп айтты тарапташтары уюштурган түз эфирдеги видеодо. Күтүп тура берчи ошону. Иште уланат кайра. Саат 3кө келем, анан. 3кө жагы чыгып. 3кө болгон саат канча болду? 1 болду саат. Саат 1 болуп калды. Саат 7 эле туруш керек. 2 саат. Анда жакшы, ошондой кылалы. Ладно, мен азыр бир жерде жумуштар бар, аны бүтүрүп, анда келе калайын. Анан сүйлөшөбүз. Саат 3тө жолугушалы. Азыр. Жакшылап, жакшылап эле маска тестип сатып алдым. Тарт, тарт жакшы. Кылыч байке, бүгүнкү кырдаал боюнча эмне деп ойлойсуз? Кайсы регионал дейби? А сен тату прямой чыгып атырмы? Айтып койбойсузбу оюңузду? Ошо уланып атыр, кар жаабай атыр.